Assalamu alaikum. Menim Kutlay Hükümetin Turağası Bolat Ulden Sak. Bizde 22 günü, 22 sentyar günü Birindik Partiyasından Ulan Bakasuk'tun baldarı gelip taza su çıxarış için 700 bin som makçağa makullaşıp 300 bin som dıştadı. 300 doğuş çıxarsanlar 700 bin som istedik olup qat. Eğer de çıxpay turgan bolsa, anda çıxpay ağan doğuş çıxınca 2 bin somdan alalıs dedi da. Ошондо бул добуш сатуу кандай болуп калат? Эми айылга суу чыкканы, суу бизде суу проблема болчу, суу чыкканы жакшы деңизчи, бирок эми ушундай добуш сатпай эле жөн сооп чыгыштар кылып койсо болбойбу? Ушунусу туурабы? Президент үс баш болуп таза добуш деп атса, таза шайлоо деп атса, бунусу кандай болуп калат? Ушул кылган иштер туурабы? Бизге ал жерде эме келген жок, улам бакасы айылдын жаштары биримдикте иштеген. Баары биздин иштегендердин баары баарыбыз тең эле бардык, биримдик партиясындагылардын баары эле. Айылдын лидерлери да келишти, анан Бакасов өзү келген жок, Бакасовдун балдары бир жуп менен келип сүйлөшүп алып 300 миң сом тыштаганда биз күбө болдук да. Анан ушул иш тууралуу кача бизге адилеттүүлүк келет? Президент өзү айтып атса, кайра ушундай иштерди кылып атса, Улан Бакасовдун сооп чыгыштарын кылган колдойбуз, бирок ушул кылган иши туура эмес болуп калды. Кандай дейсиздер?